Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн биз Бишкек шаарындагы Риом автоунаа базарындабыз. Биз азыр жолдун жээгиндеги унааларды тартып жатабыз. Бүгүн 3 апрель 2021 жыл. Анда эмесе, бүгүн кечки базар, кечки чыгарылыш. Биз мына ушул унаадан баштап тетиги жака чейин, заправкадан нары тартып кете бермекчибиз, тетиги мечиттен нары. Урматтуу туугандар, биз жаңы бир канал ачтык, Темирлан Бактыяров деген. Ал каналда дин жөнүндө жана бизнес, спорт жөнүндө жакшы жакшы видеолор чыгып турат. Ушул видеонун астына ссылкасын калтырабыз, ошол жерден кирип подписаться болуп коюңуздарды суранабыз. Анда эмесе, мына ушул унаадан баштап кечки чыгарылышты аяктайлы. Жылы 95 жылкы, Каракол механика, Honda Accord унаасы, объем 2 куб, баасы 160 миң сом. Телефон номери 0709 50 56 74 58. Ички салондор мына ушундай. Биз тетиги Nissan унаасын дагы тартып коелу. Тино Альмеро дейт, 2002 жылкы, Каракол механика, объем 1.8, расход 7.8, баасы договорный экен. Телефон номери мына ушул номерде: 0502 06 33 27. 06 или мына 00, жакшы көрүнбөй калыптыр, 06 окшойт. Кийинки унаа мына ушул Honda Step унаасын тартайлы, оң руль. Баасы 5000 доллар экен. Телефон номери 0 507 03 08 94. Оң руль. Кийинки унаа алдыңкы капотторду алмашыптыр. Mitsubishi унаасы или Mitsubishi Lancer дейт, или Lancer, объем 1.5, жылы 94 жылкы, баасы 90 миң сом болот экен. Телефон номери 0500 менен 36 11 10. Салам алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 70. 70 миң сомго бересиздер, э? Болуш. Обмен варианттар болобу? Жок. Только наличка. Машина абалы жакшы да, жүрүшү жакшы эле? Ходовойун жасаш керек болду. Ходовойун жасаса, калганы зыңк да. Ички салондор велюр. Кийинки унаа Nexia 1 унаасы, газ, бензин, 2007 жылкы, объем, пробег 150 миң километр жүргөн, объем 1.5, расход 8, баасы 140 миң сом. Телефон номери 0703 менен 49 09 49. Урматтуу мекендештер, биз бул чыгарылышта баасын жана номерин гана айтып коюуну чечтик, себеби көп унаалар кетип жатат, ошондуктан ошондой кылайлы. Боку Honda Odyssey унаасы, дөңгөлөктөр кышкы, 2002 жылкы, баасы азыр сурайбыз. Телефон номери 0700 менен 0709 менен 84 99 68. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 4000 болот. 4000 болот. Обмен варианттар болобу? Болот, баягы. Обмен варианттар бар. Обмен вариант бар экен, 4000 доллар болот экен. Nissan Almera унаасы, серебристый түстө. Дөңгөлөктөрү кышкы, дискала титан. Жылы 2001 жылкы, коробка механика, объем 1.6. Баасы 180 миң сом, телефон номери 0704 менен 88 48 64. Кийинки унаа Лада Самара. Не дейсиз? Азыр мынаны тартып коелу, мына чабашты бир дагы 4 минут, 4 минутта тартайлы анан. Бул Жарнама KG деген канал. Аха. Ютубка кирип туруп, жарнама качан чыгат? Азыр эле чыгат, ушу бир жарым сааттын ичинде чыгат да видеолор. А, видео бар болсо. Ооба, боло берет. Аха. Сиздики ушул жакта да? Мен жана жака койгон, тартып кетпедим беле? Жолдун бул жагындабы? Аха, тартып кеткенбиз. Анан кайра бияка коюп койдум азыр. Чыга берсин. Ford Focus унаасы жазылып атыр. Универсал. Салам алейкум, байке. Машина сатылабы? Жок. Сатылбайбы? Сатылбайт экен. Биз мына ушул унааларды тартып коелу. Opel унаасы. Opel Omega дейт. Өтө редкий унаа. 87 жылкы, коробка механика, объем 1.6, баасы 100 миң сом экен. Өтө узун унаа Opel Omega. Volkswagen Passat унаасы. Ассаламу алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 175. 175. Обмен варианттар болобу? Только наличка экен. Түсү мокрый асфальт үстүндө. Дөңгөлөктөр кышкы. Opel B3 дейт. Mono. 93 жылкы. Телефон номери 0 999 99 00 25. Баасы 180 миң сом. Пробег 321 миң километр жүргөн. Жарнама кейжи. Кийинки унаа Honda Fit унаасы, 2002 жылкы, баасы 103 700 доллар. Телефон номери 0700 менен 14 04 81. Ички салондор велюр. Кийинки унаа Passat унаасы, Volkswagen Golf. Ички салондор. Машинанын баасын канча деп атасыздар окончательно? 100 деп атасыздар да? 100 миң сом. Обмен варианттар болобу? Жок. Только наличка, э? Сатыш. Баасы 100 деп атыптыр. Passat B3, 90 жылкы, объем 1.8. 100 миң сом экен, телефон номери 0707 менен 95 05 00. Если нак акчасы болсо, канчага бересиз окончательно? 90го бересизби? 95. 95 берет экен. Кийинки унаа. Одиссей унаасы. Honda Odyssey, 2000 жылкы, объем 3. Баасы 3700 доллар. Телефон номери 0 550 0505 менен 35 36 33. Кийинки унааны тартабыз. Nissan унаасы. 98 жылкы, коробка автомат, объем 2.4. Баасы 2000 доллар экен. Телефон номери 0706 менен 66 23 01. Ички салондору. Мына жерде мына тартып коебуз азыр. Аркы абалдары. Ат машина көрүнөт. Кийинки унаа Volkswagen унаасы. Баасы 130 миң сом. Телефон номери 0703 менен 09 14 33. 88 жылкы. Коробка механика, Golf T2 дейт. Кийинки унаа Volkswagen Golf унаасы, 92 жылкы. Коробка механика. Расход 7.8, объем 2. Баасы 200 миң сом. Телефон номери 0995 94 94 43. Matiz унаасы. 2000 жылы, 2000 жылкы. Коробка механика, объем 0.8. Расход 5.6. Баасы 140 миң, 145 миң сом. Телефон номери 0700 0700 77 менен 0771 менен 31 54 31. Машина кимдики, сиздердикиби? Баасы канча болот болушу? Болду, 130 берем. 130га берет экен. Обмен варианттар болобу? Жок, обмен жок, только акчага обмен. Только акчага. Ички салондору белүү корейский экен. Ичин ачсак болобу? А, болот. А, музыка угулуп кетти. А, музыка угулбаш керек ютубта. Музыка чыкса, авторский правдан жалоба түшүп калышы мүмкүн да. Ичинде музыка болуп атат экен. Ички кийинки унаа. Матиз унаасы, 2009 жылкы, объем жылы жазылган эмес. Баасы 130 миң сом. Телефон номери 0709 менен 11 03 80 83. Бул жакта Nissan унаасы турат. Nissan Primera, 2002 жылкы, объем 2, 220 миң сом экен. Телефон номери 0550 менен 25 34 34.